Негизи адам жылмайганда себеп издебеш керек экен да. Биз, кыргыздар, себеп издей берет экенбиз да. Аялдар келет экен: «Эмнеге жылмаям мен? Тиги жылмайбаса, мен эмнеге жылмаям?» Булар айтат экен: «Бул тиги жылмайбаса, мен эмнеге жылмаям? Могу тиги жакшы көрөм деп айтпасам, эмнеге мен антип айтышым керек? Жок, тияк биринчи кадам таштасын, а то авторитет түшүп кетет», — дейт экенбиз да. Ошондуктан себепсиз жылмайыш керек экен. Америкалыктар күндө эртең менен тур да, жөн эле күзгүгө барып жылмай дейт экен. Кыргыз ушундай кылса, эмне дейбиз? Бир шариги кетиптир дейбиз, туурабы? Жөн эле мындай болсо, бир шариги кетиптир дейбиз. А пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бизге күндө эртең менен көздү ачканда позитивдүү ойгонгонду үйрөткөн да. Көзүңдү ачканда мусулман эмне деп ойгонот? «Но Жараткан бизди өлтүрүп, уктатып, кайра тирилткен сага шүгүрлөр болсун», — деп күзгү пүзгүгө барбай эле, көзүн ачканда позитив, көзүн ачканда төрт тиш ойгонот экен мусулман. Баягы практиканы үйгө барбай эле, дара ушул жерден ашырганды туура көрүп турам. Канеке, эгерде даяр болсоңуздар, оң жагыңыздарга карап бир жылмайып, сол жакка карап бир жылмайып коюңуздарчы, канеке. Мусулман адам ийгиликке жетиш үчүн, жылмайыш үчүн адамга эрк керек экен да, эрк. Ошондуктан бар болуңуздар, бактылуу болуңуздар, жүзүңүздөрдөн эч качан жылмаюу кетпесин.